Ассалому алейкум, Жаңы доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Жалал Абад шаарында өтө мыкты, мына ушундай чарбанын ээси болгон Абдыманап, Эргеш, Тайлак деген чарбагер жигиттердин коросунан чыккан жакшы ургаачы козулар жөнүндө. Ушунун козулары дейм, а? Видео. Кочкорлордун баардыгын тарта албадык. Мына ушул кочкорлор былтыркы жылы коюлган кочкорлор экен. Ушул кочкорлордун кыздарынан сатылып жатканы тууралуу сиздерге кабар беребиз. Алдыда видео кызыктуу болот, туугандар, анткени 20 баш ургачы жакшы козулар экиге бөлүп тарттык. 10-10 баштан кылып экиге бөлдүк. 20 кылганда баардыгына көрүп баа бериш кыйыныраак болуп калат экен. Андыктан 10-10дон кылып сиздерге жакшылап көрсөткөнгө аракет кылдык. Бул козулар жазгы козулар. Бир нече күчтүү кочкорлор коюлган экен. Ал кочкорлордун алдыңкыларынан 1 миллион сомго алынган арашан кочкору дагы бар экен. Афган кочкорлору, гисар кочкорлору, эң эң мыкты деген жакшы кочкорлорду коюп туруп, анан жакшы козуларды алган экен, туугандар. Албетте, бул козулар Абдыманап таксырдын эң мыкты козуларынан болбосо дагы, мына ушундай эл пайдалансын деп чыгарган козуларынан. Бул козулардын баасын 20 000 сомдон суралып жатат. 20 000 сомдон 20 башка оптом сатылат, туугандар. Болбосо мына ушул биринчи ондук жана экинчи ондук болуп экиге бөлүп койдук. 10-10дон алсаңыздар да болот. Биз менен сүйлөшкөндө биринчи ондук же экинчи ондуктагы козулар деп айтасыздар. Экинчи ондукту видеонун уландысында көрөсүздөр. Экинчи ондукта эки кызыл козулар бар жана афган түс бөлдөнгөн жакшы жакшы козулар бар, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап маани бериңиздер. Баардык маалыматтарды бергенге аракет кылдык. Козулар Кара Кулжа районунда турат азыр. Кара Кулжа районунан баардык тараптарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Кара Кулжа району дегенде, бул козулар азыр биздин колубузда турат, туугандар. Мына ушундай видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр, байкап, анан кийин калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышасыздар деген үмүттөбүз.